Чоң рахмат. Буга чейинки конституцияларды көрүп келгенбиз. Мен дагы Жалал Абад областынын Ак районунун Кара айылынын тургуну болом. Мурдаңкы, буга чейинки болуп жаткан саясат жөнүндө көп нерселерди көрүп келгенмин, катышып келгенмин, жабырлануучу катары дагы айта алам бул нерсени. 17-март акыс окуя, 2002-жылда дагы ушундай. Ошодон бери, сот башталгандан бери ушул убакка чейин конституцияны буга чейин жоготушуп алып да жүргөндөр болгон. Эми мен мындан аркы ишенем, ушу жаңы конституция кабыл алып атыптыр, ушуну колдоп берели, жакшы конституция экен. Биякта түшүндүрүп айтышып кетишти. Баардык кыргыз эли ушу конституция менен эми жогоруланып, өйдөлөнүп, жакшы жетишкендиктерге, ийгиликтерге жетишели. Качангыча кыргыз эли ушинтип чачылып, Москвада, Америкада, башка мамлекеттерде кызмат кылып жүрбөстөн, өзүбүздүн жергебизде салымыбызды кошуп, өлкөбүздү өнүктүрүп, жакшы бир ийгиликтерге жетишели деген максатта чыгып атабыз. Баардыгыбыз ушу жаңы конституцияны колдоп берели. Ушу кайрылууну төмөндөгү уккан инсандарга терең ыраазычылык билдирип кетем.